Assalamu alaikum agayın. Salamatсызбы көрерman. Мынау мен көрсөтүп аткан объекти Бишкектин 11-чи кичи району, ошонун баш жагындагы Аларча дарыясы тараптагы мынау чуңкур аңгек көп жыл жаткан. Эсирдин убагында могу кичи райондорду салабыз деп шагыл алган аңгек, кыргызча айтканда аңгек. Көп жыл жатты, мастардын жана иттердин мекени болчу илгери, бомуштардын. Анан өтүп муну да көрсөткөнбүз кезинде. Анан бирөөлөр салат деп жүрдү эле, азыр мына жерде курулуш жүрүп атыптыр. Бүгүн өтүп баратып атайын тартып атам. Сурамжыласам сыртында турат тиги жарнак көрүнөк жарыяларында Дастан Сити деп турат. Сити деген шаар деген сөз. Анан бу Дастан ким? Кайсы Дастан? Дастан Сарыгулов. Алтын чайкаган байкемби деп тамашаладым. Жок, ал Дастан эмес. Анан президенттин баласы Дастан деген бала болгон. Ошонун атынан дейт. Эми кандай болсо дагы ушундай курулуш жүрүп атканы мени сүйүнттү. Мындай орой айтканда өлүп калган жерди кайра тирилтип, мындай шаар кылабыз. Сыртында долбоорлор көрүнүп турат. Эгер ошонун баары ишке ашса, көзүбүз көрсө, улуу жараткан насип кылса жакшы. Эми биз көп жылдар бою коррупцияда жүрдүк, бечел мамлекет болдук. Бардыгына шектүү карап, ууру кескилердин мамлекети болгондуктан дайыма шектүү карайсың мындайларда. Ким салып атат, эмне кылып атат деп. Анан албетте муну бая күнү бирөө айткан, мына Нариман Түлеев салып атат деп. Анан Нариман инимдин акчасы укмуш экен да, ушуну салбасы азамат. Же инвестор таап келдиби десем, жок, азыр бирөөлөр айтты, так билген эч ким жок, мамлекет салып атат деп. Аппара келди. Мамлекет салып аткан жакшы. Жакшы деп сүйүнүп турам ушу кырдан карап. Шуну көргөзгөнгө жараткан насип этсин. Ама иштеп аткан балдар, иштеп аткан куруучулардын көбү айгы мен каргаш Ирак деп тамашалап коем го, могу Түштүк Азиядан келген. Кара тоорулар иштеп аттыр. Анан биздин балдар кайда жүрөт? Биздин балдар эми тентип эле тияк биякта жүрө бербей, келтирүүнүн саясаты жүрсө ошолорду. Азыр көчөдө колоктоп жүргөн көп балдар бар. Кудай өзү кечирсин, мечит жума намаз болгондо толуп калышат. Анан эле эмне кылып атат? Жалаң эле кызыл кулактык менен шугулданбай көп жыл көнүп калдык кызыл кулакка. Кызыл кулак болбой мындай адал эмгек кылып баатырлар. Мындай үйлөргө келип салып, башкада келип салып атат. Өзбекстандан ооп келип көп жумушчулар келип атат деп атат Түштүктө. Бул жака келип атат дейт. Эми келсин, бирок биз алакандай мамлекетпиз. Бул жерге өзүбүздүн балдар тентибей, кайра колоктоп эле тиги арзан оокат иштебей ушу жерге келип иштеш керек да. Муну президент да айтты. Тетиги Ысык көлдүн жээгине салып аткан жолду уже кыргыздарга берип койсо эмне иш балдасын чыгарды деп дагы уже жергиликтүүлөр айтып атат. Биздин ата бабаларыбыз эмне мындай болгон эмес да. Биз да куруучу болгонбуз, биз дагы түзүүчү болгонбуз. Ак эмгек менен аталарыбыз мына эсирдин убагында эле биздин балалыгыбыз жалаң ак эмгек менен чоңойдук деп атат. Анан келип ушул жерден кол менен иштеп кара жумуш кылганда бул ак эмгегиңдин өзү набы болот, анын туруктуу болот эмгеги. Ал жугумдуу болот. Анан сайлабай. Анан мен курулушка көзүм тоюп ушул жакшы, ак жол той болсун. Мындай курулуштар көп болсун. Анан жанагыдай артында тигиндей мындай чалымы жок, ар кандай шамалы жок, таза болсун. Ылайым ошол бизге түз жолду, адал эмгекти, өркүндөп өсүүнү насип кылсын деп улуу жараткандан тилейбиз. Аман бололу. Мына дарбасасына, ассаламу алейкум, дарбасасына мына Дастан Сити дейт. Место силы в центре большого города дегенди которгон экен кыргыздар. Момундай которуп атат. Күч чоң шаардын борборунда деп которуптур. Анан бул момундай жарнактары, жарыялардын баары орусча бүттү, ушундай чоң кичи район болот экен. Жакшы. Жакшы дейли. Анан мына мени баягы эсирдин убагындагы адамдарбыз да. Иштеп аткандары
Birin serin ileng salang. Атаң көрі дейсің. Эссір. Эссір. Раз, два, три дегенде башталчыда. Өткенде мынау 11-ші кичи район Асанбай, анан 12-ші кичи районун ортосунда бир гүл бакты көрсөтпөдүм беле, орус аял жасап аткан. Анан эми азаматтар бурдагы мерчемдеген иши же укканбы, айтор мындай бузуп аллея кылып келаттыр. Өткөндө аким өзү келди дейт бу жерге, мен көргөн жокмун, эми шуну өйсүн Гүлзар сквер кылса болот. Сквер кылса болот. Ал үчүн тиги жолдогу жапайы бүркөлөрдүн баарын жок кылыш керек да, ушул жерди сквер кылып, анан кийин Нуркамал Жетикашкаева деген эжебиз болгон чырайлуу сулуулуктун символу, анан кыздар акын кыздардын баштоочусу ошо киши. 50 канчанчы жыл өтүп кеткен жаш кезинде. Ушуга бир айкел коюу керек ушул жерге. Анан ушул жер сонун сквер болот. Баштаптыр, жаңы баштап аткан экен, эми бизде бир жаман маселе да ушу баштап коюп эле илең салаң болуп эле, илең салаң да. Мындай ишти баштаганда күргүчтө тез бүтүрүш керек. Бир тракторду коюп эле жүрө бербей. Илең салаң. Биз азыр мынабы Дастан Ситини да көрдүм, илең салаң да. Мындай иштерди уюштуруп, мына прорабтар, берки бригадирлер жакшы иштебейби дейм. Мындай оңолуу жолдор болуп атканда, оңолуу кайра куруу болуп атканда сүйүнөсүң. Аманчылык болсун.